Бекс ТВ қайрадан түзе эфирде. Қызматыңыздарда мен Алтынай Арыстанбекова. Біз азыр Бішкек шарының Максим Горький естелігінің алдында тұрауыз. Бұл жерге атайын жаштар чоғылған. Ошол жаштардың лидері Ринат Самудинов бүгінгі административтік ресурсқа қаршы акцияның мақсатын айтып береді. Ринат, эмнеге чоғылдыңыздар? Қай жақ барасыздар? Қандай іс-шаралар болады? Біздің жеткен маалыматтар бойынша, жалпы ел көрген бойынша деле студенттерге административтік ресурс қолдану болуп атат. Ошол колдонуунун алдын алып студенттерге туура түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү деп биринчиден. Экинчиден вуздардын администрациясына, директорлорго бүгүн кайрылуу таштайбыз. Кайрылууда биз айтабыз, административтик ресурс колдонбогула, студенттердин кимге шайылат өз эркине койгула. Ошо менен андан тышкары площадка түшүп берилип, площадкада биз студенттерге өзлөрүнүн укуктарын, өзлөрүнүн баягы мүмкүнчүлүктөрүн түшүндүрүп беребиз деп жатабыз. Анан азыр БГУ-го барабыз. БГУ-нун артынан дагы башка политех, КГМА деген вуздарга кыдырып, бүгүн ар бир вузга кирип чыгабыз. Ошо жерде биз менен болуп көрүңүздөр. Анан эмесе Ринат Самудинов айткандай, азыр жаштар жогорку окуу жайларын кыдырат экен. Биз дагы жаштар менен чогуу баралы, биз менен кошо түз эфирде жаштардын акциясына күбө болуңуздар. Кеттик. Пока лучше пусть там массовка. Там забьем потом. Чтобы было видно, вот. У нас не 5 человек. Вот и сейчас рассядемся вообще. Места ограничены. Сейчас остальные придут, сядут, да? Поговори, это где остановится.
машина жолдо унчукпай кетпей сүйлөшөт эле. Макул. Бул акцияны уюштурууда канча каражат кетти? Бул жерде каражат маселеси мындай болду. Ар кайсы активисттер, ар кайсы жана жаштар канатынын өкүлдөрү биз бөлүшүп алдык. Кимибиз эмне кылабыз? Мындай айтканда акча эч жерден чогулган жок. Каражат маселесинде ошол мисалы кээ бирөө флагтарын алып келатат, бирөөбүз мисалы кагаздарын жасадык, экинчиси жаштарды чогултту, үчүнчүсү там автобус маселелерин өздөрү чечип сүйлөшүлдү. То есть ар кайсы өзүлөрүнүн демилгелери менен ишке ашырылган нерсе. Анан эми өткөн флешмоб деле ошондой уюштурулган. Алга суроо болсочу, эч кандай мындай айткан финансы чогулган жок. Сиздин оюңуз боюнча ошол өткөн жекшемби күнү өткөрүлгөн флешмобто канча студент чогулду? Өткөн бир 200 жакын чогулду өткөндө. Бүгүн бир жерге кичине азыраак келди, себеп дегенде бизди ошо вуздардын астында күтүп турат да. Анан эми бир жерде мындай болуп атат, баягы көп түкүрсө көл болот деп баарыбыз биргелешип уюштурулуп атабыз. Бул жакта ар кандай активисттер бар, бири бири менен партиялардын ортосуна кайнаса каны кошулбагандар да бар бул жактачы. Бирок эң негизги жана идея бириктирип атат. Ошол идея ушул шайлоону таза өткөрүп алсак, анан мындай болуп атпайбы? Эң негизги маселечи 2005-жылы 2010-жылы инкылап болгон бирден бир себептери бул Кыргызстанда таза шайлоо өтпөй калган болгон да. Эми келечекте бизде жалаңаш мындай айтканда бийлик мыйзам аркылуу берилсин, ушундай таза шайлоо менен эл каалаган тандап чабалдарын барактап четтетип ала турган бул мыйзам, шайлоо мыйзам аркылуу боло турган нерсе. Анан ошол нерселерди ишке ашыралы, ошол нерсеге алып баралы деп биз мыйзамдуу жолун гана сунуштап жатабыз да. Азыр сизди ким токтотту, эмне деди? Азыр мени ГКНБнын сотрудниги деди, ГКНБдамын, эмне болуп атасыңар деп башында кичине грубыраак болду. Анан аягында биз түшүндүрдүк, биз азыр деген автобус менен барабыз организованно, себеп дегенде жөө жүрүш кылсак да камап самап булар кандай эме кылат билбейм. Организованно жөө жүрүшкө барып, то есть автобус менен барып вуздарга токтойбуз деп түшүндүрүп бердим. Түшүндүрүп берсем ага деп калды. Башында буларда туура эмес маалымат окшойт, билбейм, жөө жүрүш болот го, анан дагы бирдеме болот го деп. Анан биз эң негизги айта турган нерсебиз, биз бул талаптарда биз эч кимге агрессия көрсөтпөй, мыйзам жолунда цивилизованный эле баягы жол менен талаптарды сунуштап турабыз деп атабыз. Сиздерге кайрылган ошол жанагы бизди бир талапкерге үгүттөгүлө деп жанагындай орусча айтканда заставлять этип атат дегендей жаштар кайрылышты беле? Мажбурлап атат деген жаштар көп болуп атат, студенттер. Кээ бир айрымдары ачык айтып чыгып атат. Мисалы өткөндө Чолпон деген кыз Евроакадемияда окуган жана башка аудио записьтер деле келип атпайбы? Баягы коомчулукка чыгып атат, чыкпагандар да бар, көп эле болуп атат. Мисалы ошол эле бүгүн бара турган БГУда деле мажбурлоо көп деп бизге студенттер айтып атат. Ошол эле политехте барып аткан, ошол эле КГМнын студенттери аябай эле көп кайрылып атат, мажбурлоо болуп атат. Ошолорду кайрылган себептен анан биз баягы жаш активисттер сүйлөштүк, шайлоо бүткүчө ошолорду кыдыралы, студенттерди кичине аларга туура түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү, администрациясына мындай айтканда эскертүү берели. Эскертүүнү укса жакшы, укпаса эгерде бир тастыкталган аудио записьтер жана бирдеме чыкса биз алардын жумуштан кетишин талап кылабыз деп атабыз. Бул автобустун ичинде азыр ошол сиздерге кайрылган мажбурлоо боюнча кайрылган жаштар барбы? Эми жаштардын кээ бирөө бар, бирок деген ачыктаганга биз мындай ачыктабайлы деп атабыз. Себеп дегенде бизде билесиз, баары бир өз жактан кысым баштала берет. Өзлөрүнүн ыктыяры менен ачыкка чыгам дегендер чыгып атат. Көбүнчөсү айтып атат, бизди атыбызды атабайлы, жүзүбүздү көрсөтпөйлү, ушул менен көрүшкөнгө жардам берсеңер депчи. Алар да түшүнсө болот. Себеп дегенде алар жумуштан айдайбыз деп коркутуп атышат, эме болот. Бирок деген биз ошол фактыларды фиксация кылсак, биз алардын жумуштан алышын талап кылабыз, элге жүздөрүн ачабыз. Ошондой нерселер менен күрөшпөсөк андан башка кантип күрөшөбүз биз? Эми азыр ушул автобуста отурган жаштарга барып мен суроо салайын дедим эле да, эгерде ачык өздөрүн атагысы келбесе анда суроо салыштын кереги жок окшойт. Кээ бирөөнү туура эмес жагга коюп коюшубуз мүмкүн, бирок кээ бирөө жооп бериши мүмкүн. Эми ар кандай болушу мүмкүн, азыр көрсөңүз деле болот эми аны эмне жашыргандачы. Бирок администрациядан коркутуп эле атышпайбы ачык эле. Мисалы баягы күнү деле Чолпондун записин кандай кылышты? Чолпон жана Евроакадемия кызынчы, аны монтаж деп аташты. Анан бирок тиги Евроакадемиядан мугалимдер айтып атат, жанакычы мугалим, үн меники,
сөздөр меники эмес дейт да. Анан кандай түшүнсөк атал? Үн андык болсо, сөз башка бирөөнүкү болсо, ал кандайча жазылган нерсе деген түшүнүксүз да. Ал жөн эле калп айтып аткандагысы да, бул чын айткандачы. Анан өйдө жактан мындай айтканда жаап жашыруу болуп атат. Тилекке каршы. Анан ошолордон коркуп аткандар бар. Ошондой да боло берет дальше депчи. Бул эми биздин Борбор калаадагы жогорку окуу жайлары, региондордогу жогорку окуу жайлардан сиздерге мындай арыздар түшүп атабы, айтып атышабы? Региондор бар, эми региондорго каражат маселеси чечилип, мындай кандай кылып сүйлөшүп атабыз, канчадан эме кылабыз. Биздики азыр эмкиде түштүктө чыгабыз дегендер бар, башка региондорго чыгабыз деген пландар бар, сүйлөшүп атабыз. Анан активисттер ошол эң негизги флешмоб өткөрүп, кичине мындай эми биздин мындай минималдуу сумма менен бир нерсе кылалы деген ойлорубуз бар. Себеп дегенде жакшы экен, мисалы ар кайсы активисттер кээ бир нерселерди өзлөй алса, мисалы бирөө машинесин тапса, бирөөсү бензинин куйса дегендей, бирөө аппаратурасын чыгарса, бирөө дагы бир ушундай кылып баягы бөлүшүп алып, биз минималдуу түрдө региондорго чыгабыз деп пландап атабыз. Анан дагы биз башында Бишкекти бүтүрүп алалы, Бишкекте аябай эле көп жалп болуп атат. Ошол айтсаңыз, ошол өткөн жумадагы флешмобду азыркы акцияны ким уюштурат? Мен жетектеген жаштар менен көбүнчө айкын шайлоо деп таза шайлоо өткөрүү боюнча, административдик ресурстарга күрөшү боюнча, добуштарды сатып алууга күрөшү боюнча ошолорго биз бир каршы бир кыймыл түзгөнбүз. Ошол кыймылдын негизинде алка кандай шалп барып атабыз. Кыймылды мен мурун эле видео обращенияда бир канча бир ай мурунбу, жанынан көп мурун эле мен обращение кылгам. Анан кийин ошонун азыр биз бүгүн баягы иш жүзүндө уюштуруучулардын эң негизги демөөрчүлөрү биз болобуз. Бирок муну жана айтып кеткендей эле баарыбыз биргелешип уюштуруп атабыз. Жалгыз эле айкын шайлоо эмес, баары биргелешип. Биргелешкенде кимдер бар? Биргелешкенде мисалы Жаңымуундун балдары бар, республиканын балдары бар, ата мекендин балдары бар, Ак Шумкалдын балдары бар, жаш шайлоочумун деген жанагы менен кыймылдын балдары бар. Андан чыкары деген жөнө жеке жарандык активисттери бар, коалиция демократиянын өкүлдөрү дагы мониторингке катышып атышат. Эми ар кандай да, бул жерден мисалы Жанар Акаев бүгүн Кытайда экен, ал дагы колдоосун көрсөтүп атат. Абдрахматов ал Баткенде экен, ал дагы колдоосун көрсөтүп атат. Эми ар кандай баары эле элдин баары, ушу депутаттар, бүт баары эле колдоосун көрсөтүп атат. Себеп дегенде баары эле түшүнүп атат, таза шайлоо өтсө болот эле деген баягы эңсеген биздин мындай айтканда бир кыялыбыз бар. Ошол кыялыбыз ишке ашып кетсе экен деп колдоп атышат да. Эми азыр өлкөдө таза шайлоо өтүшүн каалагандар, талап кылгандар аябай эле көп да. Анын ичинде өзүңүз билесиз, чоң саясатчылар бар, белгилүү инсандар бар, чыгармачыл интеллигенция бар. Ошолор менен кандай бир алака түзүү, мамиле кылуу, барып жолугуу, сүйлөшүүлөр болуп атабы? Алар азыр өзүнчө кыймыл түзүштү, көбүнчө чоң улуу муундун саясатчылары. Анан алар эки жолу жыйын өткөрдү. Эки жыйына мен өзүм жеке катышпай калдым, бирок башка биз менен иштешип аткан балдар барып катышты. Анан албетте максат бир болгондон кийин алар менен дагы азыр күндө такташабыз. Кандай кылабыз? Биз көбүнчө практический действияга өттүк, практический иштерге түшүндүрүп. Себеп дегенде тегерек столдор менен да убактыбызды мындай кандай убактыбызды көп коротуп албай, биз практический иштерге аралашып атабыз. Анан алардын баягы жакынкы эмки мероприятияларды алар менен чогуу пландайбыз деп жатабыз да, сүйлөштүк. Кече кечинде дагы сүйлөшүүлөр жүрдү балдар менен. Ошо эми чогуу бүт баарыбыз, массабы баарыбыз биригип иш кылалы депчи. Азыр каяка кетип атабыз? Азыр БГУга барып атабыз. БГУда барабыз. БГУга кирип биз деген ректоратка кирип, ректорго алардын кайрылуун таштайбыз. Кайрылуу менен балдар силерге суроо берсем болобу? Мен тапып эле атам. Евроакадемия эмнетет бизди. Эми декандарыбыз эмне себептен мындай колдосуңар? Биз силерге вроде давление болгон жокко, эмнеге силер телевизорго чыгып атасыңар деген сөздөр болот. Давление болгон жокпу? Жок. Давление болбосо сиз жаштарга эмне үчүн кошулуп калдыңыз? Жаштар канатынын мүчөсүмүн, ошондуктан мен административдик ресурска каршы тура алам. Административдик ресурсту пайдаланып аткан мисалдарды билесизби? Мисалдарды билебиз. Мисалы? Мисалы Евроакадемияда өткөндө болгон окуялар, андан сырткары жер жерлерде болуп аткан окуялар, жана акимдердин, вице премьер министрдин кылып аткандарын баардыгын эле билебиз. Анда Евроакадемияда болуп аткан турбайбы кызым? Эми болуп атат, бирок именно бизге болгон жок. Биз деген ким? Мага,
салтына башка бирөөлөргө болот да эми аны биз уктук бирок өз көзүм менен көргөн жокмун мен. Рахмат. Бияка эле берересиз го дейм. Бияктан машина менен жүрөсүз. Бар машинасы менен. Бияка эле берересиз. А эмнеге сиздерге кысым болбосо дагы өзүңөрдүн оюңорду айтып койгула? Эже биз тартпай калабызбы эже? Эмнеге? Башкасына өтүп кетебиз. Эмнеге? Сизди бирөө таанып калабы же? Сизге кысым көрсөтпөсө дагы, өзүңүзгө келип кысым көрсөтпөсө дагы, кысымдар болуп атканын угуп атасызбы? Жок. Баары жакшы. Баары жакшы, ооба. Сүйлөгүңүз келип айтат. Сиздинчи? Кысым деле жок эч жактан. Кысым жөнүндө деле уккан жокпуз. Анда эмне үчүн мындай акция уюштурулуп атат? Акция эми башка университеттер болсо керек, бирок биз тааныгандардан, биз билгендерден андай деле уккан жокмун. Биздин университетте андай деле фактылар жок бак. Жакшы эле буюрса. Кайсы университет сиздики? КГУ-да. Рахмат. Сиздерге суроо берейин. Я не студент, не студент. А кто? Сотрудник. Чего? Молодежного крыла. Хорошо, я поняла, вы сотрудник, но вы же слышите, да, как используют административный ресурс? Да, слышу. Вы в курсе? Ваше мнение можно узнать? Ну, я думаю, применение административного ресурса в своих частных целях одного из кандидата, либо одной из политических партий, это, мягко говоря, неправильно и несправедливо в отношении коллег, которые баллотируются в президенты. Почему это неправильно? Потому что у каждого человека должен быть свой собственный выбор и свое частное мнение. А вести такую деятельность, чтобы она давила мнение индивидуального человека и чтобы она покрывалась каким-то приказом, это, думаю, мягко говоря, неправильно. Спасибо. Большое спасибо. Мы, наверное, приехали, да? А люди уже видят, уже смотрят. Все классно. Мы в прямом эфире. Супер. Урматтун Next TV каналынын көрөрмандары, сиздер Next TV каналынын Facebook-тагы расмий өздүк баракчасында административдик ресурска каршы акциясын төз эфирде көрүп жатасыздар. Биз азыр Бишкек гуманитардык университетине келдик. Өзүңүздөр көрүп болгондой автобус менен келдик. Бир автобус жаштар келди. Бизди текшерип атат.
Бишкек гуманитарлык университетинин капталындагы дарбазадан киргизбей койду биз азыр. Негизги кирүүчү дарбазадан. Дарбазаны көздөй кетип бара жатабыз. Айтсаңыз, азыр бул жерде БГУнун студенттери ушундай акция жүрүп аткандан кабар барбы? Кабарданыш керек негизи. Бар болуш керек. Организаторлор айтса керек. Негизи угуп эле атышат да, Facebook'тан, социалдык тармактардан. Маселе болуп аткан, анткени Юракадемияда болгон жерде мындай общественный резонанс жаралды да. Действительно, ушундай административный ресурс колдонуп атат, айтып атышат, коркутуп атышат. Ошону угуш керек. Чогултуруш керек беле же? Билбейм аны. Мен колдоп эле кетпедим бияка. Административный ресурска каршы. Таза шөйлөө үчүн. Рахмат. Ринат, азыр сиздин программа боюнча эмне болуш керек? Азыр биз деген ректорго кирип, кагаз иштейбиз, анан ушул жерлерге аппаратура установка кылып туруп, анан кийин студенттерге түшүндүрүштөрдү жүргүзөлү деп атабыз, сөз сүйлөпчү. Ошол анан азыр биз кирип чыккандан кийин установканы разрешение берсе, ошо установка болот, аппаратура болбосо тыштан эле установка кылабыз. Рахмат. Азыр ректорго кирип көрсөтөсүңбү? Өзүндөбү ректор? Жок, ректор жок. Ректор жокпу? Кстати, первый проректор бардын да? Анда первый проректорго кирели анда. Самудинов. Айта Шарипов. Азыр ректор жок дейт. Өзүңүз эле кирип чыгасыз да. Чогуу эле журналисттер менен кире бере. Баары менен да? Журналисттер менен чогуу. Бул деген эме да, шайлоого карата биз деген туура түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз, ошондуктан журналисттерге бул укуктуу да, журналисттер. Азыр ректор жок дейт, анан биринчи ректор бар экен, бар деп тастады, анан ошол биринчи ректор эме проректорго киреби, биринчи проректорго. Ооба да. Түшүндүрүп кетели. Анда биз азыр кандай балдар чогулдубу? Так. Мен азыр уруксат алайын. Сиз бир оз. Сиз уруксат алып коесуз да бир оз. Только что сообщили, что ректора нету, но сказали, что первый проректор есть. Мы к нему зайдем. Обращение оставим, разрешение попросим, чтобы они разрешили здесь нам, студентам, провели разъяснительную работу. И сейчас посмотрим, насколько все это будет лояльно. Ренат, кайрылууда эмне жазылган? Кайрылууда биз деген административ ресурсту колдонбоо боюнча суранганбыз. Анан экинчиден бул бизге площадка түзүп берилет, студенттердин арасында туура түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү деп сураганбыз. Ошолорду жазылган. Алло. Спасибо.
Емен мындай да, эми бул жерде азыр окуу процессине тоскоолдук кылып атасыңар. Эми баарыбыз тең билимдүү кишилербиз да. Туура бул окуу жай. Туурабы? Окуу жай. Окуу жайда азыр окуу процесси жүрүп атат. Анан эми окуу процесске тоскоолдук жаратып атпайсыңар, туурабы? Анда макул, анда мындай сүйлөшөлү. Биз деген ушу студенттердин, БГУнун активисттерин чогултуп берсеңиздер, биз деген активисттер келип, туура түшүндүрүштөрүн жүргүзүп кетели. Качан бересиздер? Эми ошол катта официалдуу түрдө кат менен болду, мына катка биз жооп беребиз. Катка жооп беребиз, убактысын тактайбыз. Анан кийин саатын тактайбыз, анан кийин байланыш, мына бизде жашнакай конференц залдар бар. Ошо жерде мындай татнакай конструктив. Эми кат келсин да, биринчи кат келсин. Муну биздин тиги ректорубуз карап көрсүн, уруксат берсин. Жок, эми андай эмес, андай болбойт. Мыйзам боюнча бизде негизи бүт конструктураларды ушундай да, кат келгенден кийин 10 күндөн кийин жооп беребиз, 1 айдан кийин жооп беребиз депчи. Ошондуктан кыска мөөнөттө жооп бериңиздер. Эми бул жерде көп сөздүн кери жок. Мына катты алдыкпы? Катты алдык, эми анан кат кандай процедуралардан өтүп канча каралат, ал эми биздин өзүбүздүн ишибиз да, туурабы? Баары мыйзам чегинде болуп берет. Шайлоо өтүп калбасын анан. Эми бүтпөйт да, эмне шайлоого да 3 жума бар. Ошо шайлоо өтүп калгандан кийин аны убакыт берсеңер болбой калат да. Эми азыр урматтуу мырзалар, азыр эми окуу процессине тоскоолдук кылбайлы. Туура, мына азыр окуу процесси жүрүп атат. Биз эми тоскоолдук кылбай элебиз. Биякта деген турабыз. Баарыбыз келген жокпуз, бүркүрөгөн жокпуз. Туура. Силердин баягы разрешение алып анан иш кылып атабыз, туурабы? Туура. Эми тиги студенттер көрөт, чыгат, туурабы? Окууга баарыбир тоскоолдук болот да. Ошон үчүн сабакта турса кантип көрөт? Анан мындай да, бияктанчы, бул жерден биз могу жерден соронуп атканыбыз площадканы түзүп бергенде. Эми сөздү кыскартабыз. Мен сизге сөздү кодусаң, сөздү кыскартабыз. Бизге катап келдиңиздерби? Биз каттын мааниси менен, маңызы менен таанышалы. Анан биз жооп кайтарабыз. Макулбу? Биздин дагы бир айтчу маселе бар. Эгерде БГУдан аудиозапись же бирдеме фактылар административный ресурс колдонуу боюнча бизге жетип калса, анда биз силердин өзүңүздү жетекчилиге кошуп, анда сотко кайрылгыла. Сотко кайрылабыз. Анан коомчулук алкагында тарап талап кылабыз жумуштан кетүүңөрдү, мыйзамга тартылууңарды. Ушундай биз эскертүү берип коелу деп атабыз. Эми анда бул мыйзамда жазылган нерселер, туурабы? Эми аны баары сот чечет. Туурабы? Сотко кайрылгыла. Эгерде ошондой административдик ресурс колдонулуп аткан болсо, анда арыздоо болот, туурабы? Ошондой аудио видео запись болот. Эми андай кудайга шүгүр жок да. Биз эми акташып алалы. Туурабы? Баарыбыз университетте мыйзам чегинде иш алып барып жатабыз. Ошентип эскертели, бирибизди эскертели, эртеңки күнү жолугушканда бирибизге таанышпайлы дейбиз. Эми андай мыйзам, эгер мыйзам чегинде баарын кылсак эч кандай тааныш болбойт. Туурабы? Сүйлөштүк анда. Канча күндө жооп бересиз? Эми кудай буюрса. Канча күн? Кудай буюрса. Эми аны мен чечпейм да. Аны биздин ректор бар. Бул канцелярияга барсын. Эми анын эч эмеси жок, туура, анын эч эмеси жок. Эми ал катты, эми азыр таанышалы да кат менен, туурабы? Он бир экземплярын ачы. Эми ручка барбы, демиш? За любое нарушение закона каждый несет персональную ответственность. Жок, эми эгерде ошондой мыйзам бузуулар болсо, анда кайрылгыла, кайрылсын. Баарын сот чечет, туурабы? Эч кандай должна быть совесть. Кудай сактасын, андай болбойт бизде. Анткени бизде эч баарын мыйзам чегинде иш алып барып атабыз, эч кандай административдик ресурс колдонгон жок, баары мыйзам чегинде болот. Биз жөнүндө биздин студенттерге эч эмеңер болбосун. Себеп дегенде бүгүнкү студент бул деңгээли бийик инсан да. Ошон үчүн эми болуп атса, биз аны билбейт экенбиз да. Агай, ачык фамилияңызды ээлеген кызматыңыз? Окуудан тышкаркы иштер боюнча проректор Байсубанов Учкун Карыбекович. Кол койбосузбу, көрсөтүп туруп алдым депчи, бир экземплярын ачы. Бүгүн канчасы? 22. Жок, алды кагаз алыпмын деп. Жок, мен алдым да, эми мына бул жерде ректорго жолдонуп атыптыр. Сөзсүздү. Ушинтип эле агайып. Болду. Эми тоскоолдук кылбагыла, мына. Берчү катыңарды бердиңер. Туурабы? Биз алдык.
Эми биз жооп кайтарып беребиз, э? Болуп тур жаш. Тааныштырдык мына. Эскерте кетели сиздер Next TV каналынын Facebook-тагы өздүк баракчасында түз эфирде болду. Биз азыр ошол жаштар лидери Ренат Самудинов баш болгон жаштардын административдик ресурска каршы акциясына күбө болдуңуздар. Мындан ары сиздерде биз менен чогуу резонанс жараткан, ажиотаж жараткан окуяларга биз менен кошо түз эфирде күбө болууга чакырабыз. Эскерте кетейин, бүгүн саат 15:00 азыртадан бизге кабар келди. 15:00 борбордук шайлоо комиссиясында атайын отурум болот экен. Ошол отурумда кандай маселелер каралат, биз аны түз эфирде көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен болуңуздар.